Вот менин заказым келди, многофункциональный измельчитель три в одном. Азыр ичин биргеликте ачып көрөбүз. Мен да биринчи жолу, видеолордон көп жолу көрдүм, бирок ачып көрө элекмин. Мынакей, ачтым. Бул мындай насадкасы экен, пластмассовый, прочный экен, өтө катуу билинип турат. Мына лезвиясын өтө курч деп аткан болчу, алгандан коркуп аттым эле. Хорошо, что мындай защитниги бар экен, мына караңыздар. Так, андан кийинкиси для сушки зелени. Мына мындай инструкциясы бар экен ичинде. Так, биринчиси измельчитель, смешивает дейт, сушит зелень, листья салатов и зелень дейт. Мындай өздөрүнүн наборлору бар. Айбика жон, Айбика талашып атат, нерв болуп атат. Мына астыдагысы мындай эмеси бар, силикону менен бар экен, мындай койгондо, аралаштырып атканда жылып кетпейт экен, аябай сонун экен. Извиняюсь, бул көрсө деген мынтип башка кийчү нерсе экен. Мен силерге жантан бери многофункциональный измельчитель деп атыптырмын. Көрсө, мына балдарыңарга алып бергиле, өтө сонун экен. Мына, ох, мамочки, мындай кылып туруп анан басат экенбиз, ичидегиси мынтип айланат экен. Анан бүткөндөн кийин мынасыны, укропту жана анан салатный листья бар го, ошону жуугандан кийин тураганды аябай жаман көрөм, анткени мындай туурасаң, мындай комочек комочек болуп калат го. Ушуга ушундай сонун экен, мындай кылып туруп ичине. Эми болсо мына мындай кылып туруп эле кургатып алат экенбиз. Бир эле бассак, эки үч жолу айланып берет экен могу ичиндегиси.